Саламатсыздарбы, урматтуу Зардал айылынын тургундары! Мына, сиздердин айылыңыздар өтө жакты мага. Таза абасы менен жакты, эли кең пейил, берешен эл экен. Келиңиздер анда эмесе, урматтуу Зардал айылынын тургундары, мурдагы талапкерлерге окшоп мен шайлоодон кийин эмес, бүгүндөн баштап сиздердин маселелердин баарын чечип берем. Эмне көйгөй, эмне маселе болсо, биздин кальций кальянс косяк биздин уюм сиздердин баардык маселелерди чечип бергенге даяр. Айтыңыздар, эмне маселе болсо, чечип беребиз. Ай, балам. Бизде эки эле көйгөй бар, ай. Бул биринчи проблема: бизде оорукана бар Зардалыда. Бирок тажрыйбалуу, опытный врач дарыгерлер жок, ай. Бул биринчиси. Эми Всё, экинчиси. Болду, түшүндүм, оюңузду түшүндүм. Азыр биринчисин чечип алалы, мен азыр чечип берем. Мынакей, алло, эртең саат 8:30га Зардалы айылына үч, жок, беш опытный, тажрыйбалуу дарыгерди Зардалыга жөнөтүп, мен ошол жерден күтүп алам. Рахмат, рахмат. Экинчи көйгөйдү айтыңыз. Ай, балам, бул экинчи көйгөй маселе: бул Зардалда телефон тартпайт, ай. Сен кантип сүйлөшүп койдуң ыя? Биз антенна эми орнотолу дегенбиз да. Алло, алло.